Мен Эстебесова Раушан Турузбековна, Талас шаардык кеңешке Ынтымак саясий партиясы менен, номер үчүнчү Ынтымак саясий партиясы менен аттанууну туура көрдүм. Эмнеге мен Ынтымак партиясын тандап алдым? Себеби Ынтымак партиясы баардыгы жаңы, жаш, демилгелүү, деми күчтүү, прогрессивдүү лидерлерден куралган. Бизде эски, мурдагы депутаттар жок, баары жаңы жаштардан куралган. Баардыгыбыз шаар үчүн, шаарыбызды гүлдөтөбүз деген максатта мен дагы мурдагы депутаттарды көрүп жүрүп, мен дагы шаарыма салымды кошсом деп мен да кыялданып келчүмүн. Ошол кыялдарым буюрса ишке ашса, биз шаарыбыздын бөлүнгөн бюджетти туура жагына карап, элдин көйгөйлөрүн чечүүгө даярмын. Буюрса, ушул шаардык кеңешке депутат болуп өтүп калсаңыз, кандай пландарды, кандай жумуштарды жасайбыз деп атасыңар шаардын өнүктүрүү үчүн? Шаарыбызды өнүктүрүү үчүн бизде эң биринчи эле көйгөйлүү маселелер булар суу маселеси жана көчөбүзгө асфальт салынса, шаардыктардын эме көйгөйлөрү. Анан кийин биздин бала бакча маселеси көйгөйлүү маселелердин бири. Ошо Жаштык кичи районунда бала бакча маселесин колго алууну көздөп атабыз. Жогорку жакта, Анар тургундарында дренаж маселеси аябай курч көйгөйлөрдүн бири экен. Буюрса, өтүп калсак, ошол көйгөйлөрдү дагы колго алууга биз даярбыз.